Урматтуу көрөрмандар, кеч жарык түз эфирде акцент берүүсү. Аны мен Сейил Карбеков алып барам. Коопсуз шаар долбоору иштеп баштагандан бери анын фото жана видео камералары 800 миңден ашык эреже бузууну каттаган. Бактылуу аттарды алгандардын дээрлик 47% айыптарын төлөп, бюджет дээрлик 500 миллиард сомго жакын акча каражаты менен толукталды. Бирок адамдардын өмүрүнө зыян келтирбеген же кырсык жаратууга себепкер болбогон эреже бузуулар боюнча айыппулдун көлөмү абдан эле чоң болуп жатканы коомдун ичинде ар кандай пикирлерди жаратып келет. Жолдо жүрүүдөгү кээ бир эрежелерди бузууда айып өлчөмүнүн азайтылышы тууралуу мыйзам долбоору сунушталып, ал жогорку кеңеште биринчи окуудан өттү. Бүгүнкү берүүбүздө биз мына ушул мыйзам долбоору тууралуу сөз кылмакчыбыз. Ал үчүн студиябызга конок чакырганбыз. Анда эмесе мейман менен тааныштыра кетсек. Жол кыймылы коопсуздугун камсыздоо башкармалыгынын маалымат кызматынын башчысы Тилек Исаев. Саламатсызбы, Тилек мырза? Студиябызга кош келдиңиз. Урматтуу көрөрмандар, сиздер кызыккан суроолоруңуздарды 59-20-55 номуруна байланышып жооп алсаңыздар болот. Анда эмесе маегибизди баштасак. Тилек мырза, айтсаңыз, маалым болгондой ушул 8 эреже боюнча айыптардын өлчөмүн азайтуу каралып жатат да. Бул кайсыл эрежелер? Бул багы жол кырсыгына өтө себепкер болбогон бул жол кырсыктарына жол эрежелери боюнча унаанын жанакы жол кесилишиндеги жол сызыгынан стоп сызыгынан өтүп кетүү, ошондой эле оозу өтүүдө каршы тилкеси чыкпабастан ашып өтүү, ошондой эле коопсуз аралыкты коопсуз багы бир катардан багы жол кесилишинде токтоп турганда биринчи катардан бир катардан экинчи катарга багы орун алмашууда дагы ошол багы бүгүнкү күндөгү бузуулар кодексинде экинчи категориясында каралган бул 3000 сом айыппулунда каралган 8 түрдүү эрежени ошол 1000 сомдук биринчи категориядагы айыппулга азайтуу эмесе бүгүнкү күндө өкмөттүн берген сунуштамасы негизинде биздин жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгына тарабынан комиссия түзүлүп карап чыгып азыркы күндө ошо сунушталган 8 жол эреже бузуу боюнча жогорку кеңештин биринчи отурумунан өтүп азыр экинчи отурумунда карабасы күтүлүп атат. Буюрса жакын аралыкта ушул мыйзам күчүнө кирип калат деген ишенчтебиз. Эмне үчүн дал ушул жол эрежелери тандалды эле негизи? Негизги бул жол эрежелери бирден бир бүгүнкү күндө коопсуз шаар алкагында иштеп жаткан аппараттык программа комплекстерден орнотулганына баягы штаттык режимде көп баягы кандай десек баягы бүгүнкү күндө болуп жаткан жол кырсыктарына баягы өтө коркунуч туудурбаган бузуулар жана ошондой эле көлөмүнүн чоңдугу дагы ошол кээ бирөө мисалы үчүн айдоочу келип ошол стоп линияда туруп байкабастан жылып кетүү же болбосо астындагы машина баягы кандайдыр бир мүчүлүштөр менен токтоп калса ошону айланып өтүү ушул сыяктуу баягы айыппулдун көлөмү баягы бүгүнкү күндө жарандарыбыз тараптан көп баягы кайрылуу түшкөн кесепетинен баягы кайрылуусунун негизинде каралып чыккан да. Ошондо бул эрежелер экинчи категориядан биринчи категорияга түшүрүлгөн атат. Бирок ушул бузуулар кодексинин 123-3 прим 1 беренесинде негизи 16 түрдүү эреже бузуу каралыптыр да. Ошонун ичинен 8 эреже каралып атат да. Эмне үчүн алар боюнча дагы айыптарды түшүрүү каралган эмес калган 8 пункт боюнча? Бул жерде негизги баягы жол кырсыктарын баягы ошол жол эрежени бузууда жол кырсыктары баягы жол кырсыктары баягы адамдын өмүрүн алган же болбосо көптөгөн жана ден соолугуна зыян келген ошого баягы жол кырсыгы болушуна себепкер болгон жол кырсыктары каралган жок. Ошол жол кырсыктарына көп баягы себеп болбогон негизги баягы ар дайым жол кырсыгы баягы жол эрежесин бузганга шарт түзгөн баягы бузууларда биринчи категорияга арзандатылышы каралган да. Ошол эле учурда баягы жол кырсыгына баягы оор кесепетин калтырып баягы адам өмүрүн
баягы адам өмүрүн ала турган жол кырсыктарга себеп көргөн болгон жол бузуулар, булар кымбатталышы күтүлөт да. Ушул бузуулар кодексине ылайык экинчи категорияда негизи кандай эреже бузуулар каралган? Кайсы эреже бузуулар кирет? Эрежеде экинчи категорияда булар 123-1 бөлүгүндөгү бул негизги ошол стоп линиядан өтүп кеткендегиси ошол унааны ошол эле баягы оор жаракатын алып келе турган жол кырсыгы бул ошо кош сызыкты кезип каршы тилкеге өтүп кетүү каршы унаа менен кагылышуу кандайдыр бир ошол баягы адамдын өмүрүнө зыян келтире турган же болбосо ден соолугуна баягы зыян келтире турган жол кырсыктары жарата турган бузуулары бар аларды бирок алар бүгүнкү күндө ошо кымбатташы каралып атат да негизги бул жол сызыгынан байкабастан өтүп кетүү же болбосо кандайдыр бир алаксып өтүп кетүү жанакы ошол эле учурда жанакы приборлорунун жарык берүүчү приборлор иштебей калган учурлары ошондой учурлар баягы жол кырсыгын өтө жол кырсыгына себеп болбойт да ошон үчүн арзандалышы каралды да. Мына эгер ушул дал ушул мыйзам долбоору экинчи жана үчүнчү окууда кабыл алынып айыптар азайса буга чейин айыпка илинген бирок ошол өзүнүн айыбын төлөй элек жарандардын штрафтары дагы азаябы, ошолор да кесилеби? Кыскача бул жерде негизги ошол азыркы учурда мынакей кооп шаар алкагында 4-марттан бери мына 833 көп жол эрежеси бузулуп анын ичинен 396 000 ашыгы бул 47.5% түзөт да анан ошол жерде баягы биздин баягы мыйзамдын эрежелерин сактаган жол эрежесин сактаган мамлекетибиздин мыйзамдарын сыйлаган жарандарыбыз төлөгөн учурда кээ бирөө ошол жанакы токтомдорду алып алып кандай чечим кабылат деп күтүп жүргөн же болбосо төлөбөй жүргөн айдоочуларыбызга мындай жеңилдиктер каралбайт да анткени деген бирде деген баардыгы мыйзамдын астында баарыбыз бирдейбиз да мыйзам ошо кабыл алган күндөн баштап жана арзандатуулар менен төлөнөт да а кабыл алганга чейинки бузуулар бул ошол азыркы учурдагы мыйзам менен жооп берет баягы төлөйт да мына ушул айыбы азая турган эрежелердин катарында ошол эле жол белгилеринин талаптарын аткарбоо жолдо жүрүүчү бөлүгүндө чийиндердин талаптарын аткарбоо деген ушул сыяктуу эрежелер каралып жатпайбы бирок ушулардын айыбынын өлчөмүн азайтып салса бул эрежелерди бузгандар көбөйөт деген бир тенденция эске алуу болду беле бул мыйзам долбооруна кирип жатканда бул жерде мисалы үчүн мыйзам сезденип 3 000 сом төлөбөйүн деп мындай эреже боюнча айдайт да айдоочулар делечи ушундай да бир көрүнүш байкалат го деген да бул жерде комиссиянын отуруму болгон сайын баягы жарандарыбыз тараптан түшкөн кайрылуулар ошолордун жарандар тараптан берилген баягы орусча айтканда приложениялар эскертүүлөрдүн баары баары эске алынып комиссиянын курамында канча бир отурум канча бир убакыттын ичинде каралып бул кабыл алынган да мунун баягы мыйзамда каралган ошол бузууларды айыппулдарды азайтып жатканда дагы ошол баягы бузуулар көбөйөт деген баягы бир багыттуу эмес бул эки жактуу багыт деген каралганда баягы баары эле сразу жаман жагына карабаш керек жакшы жагына дагы каралып комиссиянын отурумунда каралып чечим кабыл алынган да мына ушул мас абалында унаа башкаруу сыяктуу ОДНО бузуулар да көп каталат бизде э мына ушулардын айыптарынын өлчөмү да ири экени маалым маалым болгондой 17 500 сом да кийин бул категориядагы эрежелерде эреже бузуулардын айыбын кыскартуу ушундай бир келечекте ушундай бир пландар каралганбы бүгүнкү күндө биздин башкармалык тарабынан бул жол эрежесиндеги баягы жол кырсыктардын баягы оор учурларын адамдын өмүрүн алган жана эле ошондой эле адамдын денесине ар кандай жаракаттарды пайда кыла турган жол кырсыктарын пайда кыла турган бузуулар бул бүгүнкү күндө кымбатталышын бергенбиз бул жагы дагы каралат кечиресиз мырза бизде дагы бир телефон чалуу бар экен алло саламатсызбы биз сизди угуп жатабыз алло саламатсызбы саламатчылык
Сурооңуз үчүн чоң рахмат. Суроо түшүнүктүү эле болду окшойт. Бул жерде азыркы эми кышкы учурда биздин жол кызматкерлери тарабынан, биздин кызматкерлер тарабынан ар дайым жол көзөмөлдөнүп, ошол жолдогу тайгактар жана тыгындардын баары өз учурунда жөнгө салынып турат. Анда бүгүнкү күндө Бишкек шаарыбызда ошол жол тазалаган мекемеси тарабынан техникалардын баары бүгүнкү күндө жетиштүү. Азыркы учурда биздин башкармалык жана ушу мэрия тарабынан баардык даярдык иштердин баары жүргүзүлгөн. Ал тайгактарды өз учурунда баягы жөнгө салабыз деген чоң ишеничтебиз да. Бул тараптан дагы айдоочулар тараптан да бизге көмөктөшүшү керек бул жол эрежесин сактоодо. Рахмат. Бизде дагы бир телефон чалуу бар экен. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы, биз сизди угуп жатабыз. Саламатсызбы? Сурооңузду берсеңиз болот. Кыргыз Республикасынын Бузуу районунун комплексин алайык. Эки тарап болгонда биринчиси бул эскертүү, анан экинчиси штрафтар. Ошол дайыма эле автоайдоочуларды камаганда инспекторлор дайыма эле штраф салып беришет да. Ошол биринчи эскертүү бериш керекпи, эскертүү бербегенде штраф сала албайбы? Сурооңуз үчүн чоң рахмат. Суроо түшүнүктүү эле болду окшойт. Бул жерде баягы бузуулар кодексинде каралган бул биринчи айыппул, экинчиси эскертүү. Бул жерде инспектор тарабынан ошол бузуу катталган учурда ошол инспекторлор жол тескөөчүлөрү ошол жеринде ошол эгерде ошол айдоочунун жол бузгандыгы эгер эскертүүгө карала турган болсо эскертүү берет. Эгерде эскертүү бербей ошо айыппул карала турган болсо айыппул жазып берет. Ал жерде инспектордун өзүнүн баягы мыйзамдуу жоопкерчилиги жана мыйзамдуу көз карашынын негизинде каралат. Бул учурда бүгүнкү күндө эскертүү берген айдоочулар жок эмес, көп эле учурда эскертүү беребиз. Жалгыз эле айыппул менен эле же болбосо ошол адам айдоочуну баягы токо баягы айыппул салып эле кетирбестен эскертүү жактары да каралган, инспектор тарабынан бүгүн эскертүүлөр да берилип жатат. Рахмат. Бизде дагы бир телефон чалуу бар экен. Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Сурооңузду берсеңиз болот. Мен жолдошмайбы. Ол камералар ылдамдыкка иштеп атканда туура иштеп атат дегенге канчалык кепилдик берет? Сурооңуз үчүн рахмат. Алло, экинчи суроо. Ооба, биз сизди угуп жатабыз. Экинчи суроо мындай: менде далилдер бар, туура эле иштеп атат деген. Кошуп атасыңар үстүнө скорой. Сурооңуз үчүн чоң рахмат. Тилек мырза, анда эмесе жооп алсак, ошол камералардын иштегенин тактыгы, ушул тууралыгы канчалык деңгээлде? Бүгүнкү күндө Бишкек шаарында, Чүй областынын аймагында 110 аппараттык программа комплекс иштеп жатат штаттык режимде. Анын ичинен 20 аппараттык программа комплекс бул ордун алмашып иштөө тартиби менен иштеген аппараттык программа комплекстер. Мен бүгүнкү күндө ошол ар дайым өзүнүн ишмердүүлүгү менен таанышып, ошолор менен тыгыз байланышта иш алып баргандыктан мен айта алам, ошо 100%, 100% ошол туура иштеп жатат. Анткени ал аппараттык программа комплекстер бүгүнкү күндө каржы министрлигинин астындагы баягы стандарттан өткөн, бүгүнкү күндө талапка жооп берет. Эч кандай мындай кошуу же болбосо мындай кандайдыр бирөөнүн бузуусун алып салуу деген бул чындыкка жатпайт. Чоң рахмат. Бизде дагы бир телефон чалуу бар экен. Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Мен сурам берейин. Сурооңузду бере берсеңиз болот. Бул инспектор агабыз айтып өтүп элек сурады. Ушул биринчи
айып көтөрүп атканда мен ушу телевизия ачып айттым эле да, ушу айыпты көтөрүү эле коррупция күчөйт болуш керек эле депчи. Азыр айып көтөрүлгөн сайын коррупция күчөйт наоборотчу. Сен мурда дайыра токтоткондо ставка 100 сом эле, азыр уже ставка 3 сомдон 5 сом чейин болуп калды. Бул бир. Экинчиси ушул эки мына кыскартат, азайтат, азайтат депутаттар караш керек эле, анан бир чыгарып ал экинчи караш керек эле деп депутаттарга караганда сатрудниктер көп, байкилердин жолу көп сүрөттөр жүрөт ошо. Ушул ушул депутаттарга кантип кишишетсе, ушул сатрудниктер өздөрү көтөрсө ушул эки суроо канча азайтат болот, канча эл көтөрө алат, кайсы нарушениялар азайт болот, кайсыны көбөйтсе болот, ошо наоборот өздөрү көтөрүш керек бул сотрудниктерди. Ал депутаттарга билем ыртыста ким ишенет, ким ишенбейт, бир нерсе мен ишене албайм да. Ага караганда сотрудниктер менен байкилер көп мындай ортодо кызматташат. Ушуга зор кеп койсом, рахмат. Сурооңуз үчүн рахмат. Негизги байкенин суроо берген суроосуна мындай деп жооп берет элем да, бул жерде ар бир кызматтын өзүнүн жумушу бар да, биз аткаруу бийликке киребиз. Бул жогорку кеңеш бул мыйзам чыгаруу палатасына кирет. Анан биздин жумушубуз бул аткаруу бийлик, мыйзам чегинде кызмат алып барышыбыз керек и жана жарандарыбыздын баягы мыйзамдуу кызыкчылыгына кызмат кылышыбыз керек да. Анан бул жерде биз ошол айыппулдарды азайтууда дагы жарандык баягы активисттер менен биздин айдоочулар тараптан келген активдүү айдоочулар, жарандарыбыз тараптан көптөгөн баягы жарандарыбыз менен ушул тийиштүү эмелерди, айыппулдарды карап чыгып, анан биргеликте чечим кабыл алганбыз. Ошону жогорку кеңеште бүгүн биринчи отурумда кабыл алынган, эртең же бүрсү күнү ушул экинчи отурумда кабыл алынышы күтүлүп атат. Ошо буюрса бул мыйзам кабыл алынат да. Тилек мырза, мына буга чейин айтып кетпедиңизби, мас абалында унаа айдаган, унаа башкарган айдоочуларга карата айыптын өлчөмүн мындан дагы көтөрүш керек депчи. Мына ушундай сыяктуу одоно бузуулардын катарына да кайсылар кирет? Же бир гана ошо мас абалында гана унаа айдагандардын үчүн айыптарды көтөрүү зарылбы? Бул жерде негизги могу жол кесилишлеринде токтоп алган айдоочуларыбыз бар. Бүгүнкү күндө таксисттер, таксист баягы кызматын аркалаган айдоочуларыбыз бар. Башка баягы жол жүрүүчүлөргө, башка айдоочуларга тоскоолдук жаратып, аварияга алып келгендер, ошондой эле ылдамдыкты, жогорку ылдамдыкты айдагандар, бул жерде коопсуз шаар алкагында бул жерде ылдамдыкты 4 эмеси менен каралат да, 4 часть мененчи, 4 бөлүк менен каралат. Ошондой эле мына токтоло кетсек, ошо биринчи бөлүгүндө эле 356 000 жогору бузуулар катталган да. Ошондой эле экинчи часын карасам 143 000 ашык бузуулар катталган да. Бул негизи бирден бир эле ошол ылдамдык, андан кийинки эле багы жол белгилерине башыйбе бул 144 000 ашык бузуу катталган. Ошол сыяктуу эле багы мас абалында унааны башкарган айдоочуларыбыз жанакы башка машинеге тийиштүү номер салып алып дагы жол эрежесин бузган айдоочуларыбыз дагы ошо бүгүнкү күндө баягы жол кырсыктарын, анан жанагы токтоло кетсек, ошол жанакы бүгүнкү күндө жаш айдоочулар, эмгек стажы, айдоочулук стажы ошо 1 жылдан ашпаган айдоочуларыбыз дагы ошол өзүн билемдик жана жолдосо мындай баарын мен билем деген баягы эме менен ишеним менен жогорку ылдамдыкты айдап, бүгүнкү күндөгү унаалардын баягы жогорку ылдамдыкты айдоого мүмкүнчүлүк түзгөн автоунааларыбыз ошолор дагы бирден бир себеп болуп атканда жол кырсыктарын азайтып көбөйтүшүнө да. Акцент берүүсү өз эфирин улантат. Биз бүгүнкү берүүбүздө жолдо жүрүүдөгү айрым эрежелердин бузулушу үчүн айыптын өлчөмүн азайтуу тууралуу кеп кылуудабыз. Урматтуу көрөрмандар, сиздер кызыккан суроолоруңуздарды 59 20 55 номуруна байланышып жооп алсаңыздар болот. Анда эмесе биз маегибизди улантсак. Тилек мырза, мына ушул одоно эреже бузуулардын айыбын көтөрөбүз деп айтып калбадыңыздарбы? Буга чейин ушул айыптын өлчөмүн 50 000 чейин көтөрүү ушундай сунуштар да келип түшкөн э. Ошол эле эл өкүлдөрү тарабынан учурда ушул боюнча эмелер, чаралар, кандайдыр бир чаралар көрүлүп жатабы?
Тачын жакын карада көтөрөбүз деген сыяктуу ушундай. Албетте биз бүгүнкү күндө жанакы Кечиресиз Тилек мырза, бул суроого жообузду бир аздан кийин алсак, бизде телефон чалуу бар экен. Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Сурооңузду берсеңиз болот. Угутабыз сизди. Бүгүн машина алган болсом сатып алып. Дәвенин финалын дәвенин алган. Алган кийин мен алгандан кийин жанагындай интернеттен кирип атып бир сайттан кирип. Безопасный город боюнча текшерип койду. Ошондон текшертип 2 жолу чыктым деген мен алтын жооп алдым. 2 жолу чыктым, 2 жолу 3 жолу чыктым деген Арсенал, тегин Рахмат. Тилек мырза, ушул жоопко суроого жооп алсаңда. Бүгүнкү күндө биздин мониторинг борборуна бүгүнкү күндө 20 миңден ашуун жарандар кайрылган. Именно ушул унааны мурдада ишеним кагаздары менен сатып жүргөн бүгүнкү күндө ошол унааларды баягы жаңы алган ээлери каттатпай айдап жүрүп жол эрежесин бузуп ошол катталган жол эрежелерин баары ошол юридикалык ээсине барып жаткандыгы бүгүнкү күндө ошол бузуулар кодексинин 306-беренесинде ошол унаанын баягы юридикалык ээси каттоодо турган дарегине барат жоопкерчилиги да ошол жерде каралган. Бүгүнкү күндө ошол кайрылууларыбыздын арасынан ошо биз дагы биздин башкармалыкта дагы издөө бөлүмү да бар. Келип түшкөн арыздардын негизинде унааларды ошо таап берүү жагы дагы көмөктөшүп жатабыз. Андан тышкары дагы ошол жарандарыбыз ошол айып пулду төлөп анан баягы сот органдарына кайрылып унааны баягы арестке алып келсе бул биздин кызматкерлер тарабынан ошол унааларды баягы айып аянтчасына коюп же болбосо таап берип көмөктөшүп жатабыз азыркы учурда. Андан тышкары дагы бүгүнкү күндө биздин Бишкек шаарында жана коопсуз шаарга алкаганда ушул биздин патрулдук милиция башкармалыгы 1-январдан баштап өзүнүн кызматын аткарып жатат. Ал жерде дагы унааларда дагы орнотулган атайын борт компьютерлер бар. Алдыда кетип аткан унаанын дагы баягы текшерип ала турганга онлайн режим менен биздин мониторинг борбору менен байланышкан техника каражаттары менен камсызталган. Аларда дагы бүгүнкү күндө ошол айып пулду төлөбөй жүргөн бир канча айып пулу бар канча бир бузууларды катталган айдап жүргөн унааларыбызды дагы бүгүнкү күндө алып барып айып аянтчаларына коюп чара көрүп аткан учурларыбыз бар. Бүгүнкү күндө буюрса акырындык менен бул вопрос да чечилет да, бул суроо да чечилет. Андан тышкары биздин стационардын постторго дагы камералар коюлган. Булар дагы жакында буюрса өзүнүн ишин алып барсак анын акырындык менен барабыз да. Бул коопсуз шаар 4-марттан баштап ишке кирди. Эми акырындык менен ошол баягы төлөбөй жүргөн же болбосо унаанын каттоодо жок башка бирөөлөр айдап баягы айып пулдарды жаратып жүргөн унааларыбызга дагы убакыт болсо жакында жетебиз буюрса. Тилек мырза, мен буга чейин узаткан суроого да жооп алсам, ушул ОДОНО эрежелерди ОДОНО бузган айдоочуларга карата айыптын өлчөмүн көбөйтүү сунуштары айтылып келген да. Ушул боюнча чаралар көрүлүп жатабы? Бул боюнча жанакы унааны масалда башкарган боюнча жана ошол унаанын башка өзүнө катталбаган баягы мамлекеттик белгини тагып алып айдагандар боюнча биз сунуштама бергенбиз. Ошол айдоочунун жоопкерчилиги сотто каралсын деген. Бузуулар кодексинде эмес, жоруктар кодексинде каралсын деген. Бул өтүп кетсе 30 миңден жогору каралат. Жана ошол номерлерди башка унааларды салып алып айдагандарга бул ошол эле жоруктар кодексинде ушул айып пулу 60 миңден жогору каралсын деген сунуштарды бергенбиз. Буюрса каралат. Рахмат. Анда эмесе бизде телефон чалуу бар экен. Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Тилек мырза, жаңы эле бир суроо берип,
Kaçalı kepilik bir yere başka ki kamera, turup duran kamera, hiç kurttu ne? Turup duran kameralar kaçalı bölgelerde işte 100% yakışıklı olurdu. Ben o zaman boyunca ertem sikaj olsam bu ol, kaça da kaçacağım. Ama telefon numarını sizlere koysam olsun bana. Рахмат. Бул суроолор боюнча биздин мониторинг борборунда дагы, биздин жол кыймылын коопсуздугун башкармалыгынан дагы ар дайым эшиги ачык, келген жарандарыбызга мыйзамдуу консультациябызды берип, көмөктөшүүгө ар дайым даярбыз. Бизде мониторинг борборунда 53 312 менен 53 0376, 53 0389 жана 100 кыска номеру кызматтык мобилдик аппараттардан бекер чалууларды камсыз кылат. Кайрылсаңыздар карап беребиз. Рахмат. Анда эмесе бизде дагы бир телефон чалуу бар экен. Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы? Сурооңузду берсеңиз болот. Алло, саламатсыздарбы? Мен суроо берейин деген бизде камера коюлганда камера коюлганда бир жындай коюлду, бирок көп деген жерлерде знактар туура берип турат. Стоп линиялар кирүү жерде жок, а жок линиядан өтүп байкай токтосоң штраф келет. Андан кийин жерде скорый помощь келип калса, стоп линиядан чыгып бошотсо, ага дагы штраф келет. Анан өзү Бишкекке бир 20 айлык айы жетет эле мына Малагая гвардия, Московский, Малагая гвардия башында тиги репутация жеткен жер вечный пробка, мына Советский, Московский жерлеринде ошо камераны эди баягы камерада коркуп эле акырында айдап баягы линиядан өтпөй ошол пробка тозулуп кетип атат да, 1 саатта 2 саатта тозулуп кеткен учурлар болот. Иш убактысында ошол жерде патрульный службаларды койсок о, түштөн кийин Бишкек боюнча 20 сурооңузга чоң рахмат. Бул жерде негизги учурда мына Бишкек шаарыбызда жеке эле Кыргыз Республикасынын аймагында 2010 жылга салыштырмалуу бүгүнкү күндө биздин унаалардын саны 3 эсе көбөйдү да. 2010 жылы 444 000 жогору болсо, бүгүнкү күндө 1 300 000 жогору да. Анан ушул эле учурда биздин жолдорубуз да кеңейилиш керек. Ошондой учурда багы альтернативдүү жолдор коюлуш керек. Ошого карабастан багы бүгүнкү күндөгү шаар ичиндеги жол тыгындарын азайтуу жана ошол унаалардын багытына жараша бүгүнкү күндө ошо биздин жолдордогу жол белгилерин ошол унаалардын багытына жараша коюлуп жатат. Кайсы багыттан кайсы багытты карай унаа көп болсо ошол багытка карай баягы жеңилдетилген унаанын баягы тыгынын азайтууга байланышкан жол белгилерин коюп, жол сызыктарын коюп бүгүнкү күндө ошол учурдагы талапка ылайык жол белгилери жана жол сызыктары сызылып жатат. Тактап айта кетсек, биздин кызматкерлер бүгүнкү күндө азыр 1-району менен жана Свердлов районунда баягы патрульдук милиция кызматкерлери алып барып жатат кызматын. Буюрса могу жылдын аягы менен азыркы учурда 2-этап менен академияда окуп жатат ички иштер министрлигинен. Ошолор бүткөлгөндөн кийин дагы Бишкек шаарын полный толугу менен камсыздап ушу жол тыгындарын жана жол кырсыктарын азайтууга да көптөн көп көмөк болот да. Чоң рахмат. Азыркы учурда дагы бир Бишкек шаарыбыздын Бишкек шаары боюнча жол кыймылын коопсуздоо камсыздоо башкармалыгы азыркы учурда реформа болуп жатат. Ошого байланыштуу кызматкерлерибиз да жетишсиз болуп атат, бирок жылдын аягы менен буюрса толуктайбыз да. Анда эмесе бизде дагы бир телефон чалуу бар экен, калып алсак. Алло. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы. Менде бир суроо бар. Мына Бишкек. Алло, салам, айта бериңиз. Айта бериңиз, айта бериңиз. Угуп атабыз. Сурооңузду бере берсеңиз болот. Балык сөз чоңдугунда мына жол эрежесинин белгилүү жок жерлерде жана үч буттук камера турат го. Үч жерде. Сурооңузду улантып берсеңиз болот. Мына ошолор акча табыш үчүн турабы же атайын койгон кишилерби? Бер жакта километр саат канча бандыкта турат, эч кандай эрежеси жок. Билбейбиз да.
Сурооңуз үчүн чоң рахмат. Бүгүнкү күндө мынакей айдоочулар арасында багы багы автошколдордо дагы биз убактылуу ага менен текшерип турабыз. УНА башкармалыгы менен биргеликте анан бул жерде көп басым жасайбыз ушул айдоочулардагы баягы сапаттуу даярдоодо. Азыр эле угарманыбыз айтып атпайбы, бул эч кандай жол белгиси жок деп. Бүгүнкү күндөгү жол эрежесинде жазылып турат, бул айыл ичинде 60 ашпайды жана айылдан тышкаркы жерде 90 ашпайды. Бирде коюлган биздин аппараттык программа комплекстердеги баягы стандартка ылайык айылдан тышкаркы жер болсо ошол 90 км/с баягы чектөөлөргө ылайык, айыл ичи болсо ошол айыл ичинде коюлган өлчөөлөрдү баягы ылдамдыкты чектөөлөргө ылайыкташтырылып коюлган. Бул жерде эч кандай баягы жана үч буттуу жол эмелер аппараттык программа комплекстери турат деп атпайбы. Бул жерде эч кандай белгилердин кереги жок. Айдоочулардын баары билүүгө тийиш, жол эрежесин сактоого тийиш. Анткени айылдан тышкаркы жерде канча менен жүрүү керек, айыл ичинде канча менен жүрүү керек, баардыгы ошол жол эрежесинде жазылган. Айдоочулук милде айдоочулук күүлүктү алып атканда айдоочулардын баардыгы ошол жерде багы арызга кол коюп баарын алып атат, мен жол эрежесин билем, баарын сактайм деп. Ошол эле учурда ошол китептерибиздин баары ачык көп жерлерде сатылат. Ошол жерден да алып багы кайсы жерлерде кандай эрежелер сакташ керек экен, канча ылдамдыкта жүрүш керек экен, ошолордун баарын окуп алса туура болот да. Анткени азыр байкебиз айтып атпайбы, угарманыбыз айтып атат, ошол үч жерде турат, канча ылдамдыкта айдай беребиз деп билбейбиз да. Бул обездной жолунда Бишкек Балыкчы жолунда турат, бул айылдан тышкаркы жерлерде турат жана авариялык абалды жараткан жерлерде, бүгүнкү күндө авария болуп аткан жерлерде биздин башкармалыктын берген көрсөтмөсүнүн негизинде турат. Ал жерде эч кандай акча таппайт алар. Ошол турган операторлор, ошол Вега компаниясынын кызматкерлери, алар ошол камераны алып барып коюп иштөө тартибин жана ошону кайтарып туруу коопсуздугун карап гана турат. Ал жерде эч кандай өзгөртүү киргизе албайт ал. Эч кандай ал жерден кандайдыр бир жарандардын акчасын алып үйдөн өчүрүп коюу, эч кандай аларда андай мүмкүнчүлүк жок. Ал жерде ошо бузууларды каттагандан кийин эле автоматтык түрдө онлайн режим менен серверге өтөт. Ошо серверден багы орусча айтканда обрабатывать этилет да. Эч кандай бул ошол оператордун же болбосо ошол камеранын жанында турган оператордун эч кандай эмеси жок. Доступ жок да, орусча айтканда эч кандай мүмкүнчүлүк жок. Чоң рахмат. Бизде дагы бир телефон чалуу бар экен, кабыл алсак. Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Алло, сурооңузду бере бериңиз. Суроом мындай болуп атат да, бул бизге штрафтардын баарын деги канча жолу эте салат деп атышат. Бул азайтуу деген болобу деги сататсыңарбы? Сурооңуз үчүн рахмат. Бул жерде баягы көп эле баягы мисалы үчүн адам баласы өзүнүн кемчилиги издебей, бирөөдөн кемчилик издейбиз да, ушул учурдачы. Жол эрежесин бузсаң айып төлөйсүң, бузбасаң эч ким эч кандай сенин тынчың албайт. Жол эрежесин сактоого баарыбыз милдеттүүбүз. Ошо жол эрежесинин бузганынан жана ошо жол эрежесине айдоочулук милдетине кайдыгер мамиле кылгандыктан жана жол кырсыктары катталат да. Эгерде жол кырсыктары катталбаса, айдоочулар жол эрежесин бузбаса, ошол эч кандай баягы бактылуу каттар барып ал кишини бактылуу кылбайт да. Рахмат. Бизде дагы бир телефон чалуу бар экен, кабыл алсак. Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Алло, саламатсызбы? Сурооңузду берсеңиз болот. Саламатсызбы? Мен жок дегени мынау окутуп тарайлатабыз, жок дегени арык чырай сулуу симпатичный узун бойлуу адамы барчы, физик иштеке дери жок. Ошолорду кандай чечим, мындай бир ой барбы эле мындай кылсак деген. Анан биздин өлкөчүктөр бар, ишин бир бирокан билишпейт, сурап калтайып жана ошол жолдорду алыптасыңарбы? Рахмат, сурооңуз үчүн рахмат. Албетте окутабыз. Бизде жума сайын бир жумада эки жолу сабактар жана ошол дене тарбиялык сабактар өтүлүп турат. Бул жума сайын эки жолу
кайсы күнгө, кайсы башкармалык коюлат, өздөрүнүн графиктери бар. Биздин башкармалык тараптан да көзөмөл жүргүзүлүп турат. Бир жуманын алдында дене тарбиялык жактан алса, экинчи жуманын экинчи убактысында бул мыйзамдарга кирген өзгөртүүлөр жана жаңы буйруктар, токтомдор менен таанышып, сабактар өтүлүп турат. Бул азыркы учурда мына Бишкек шаарынан башталды. Бул реформа болуп жатат. Патрулдук милиция башкармалыгына өтүп жатат. Ошол эле учурда бул Ош шаарында анан областтын башка аймактарында да жүргүзүлөт да. Атайын кароо сынактан өтүп, багы физикалык жактан дагы, билими жактан дагы төп келишкен кызматтар алынып жатат, кызматкерлер алынып жатат азыркы учурда. Рахмат. Бизде телефон чалуу бар экен, кабыл алсак. Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Алло, саламатсызбы? Угуп атабыз, сизди айта бериңиз. Угуп атабыз, айта бериңиз. Биз айдоочубузда негизи шопурбуз. Анан азыркы шопурлар айдоочубуз бул тараптын жолунда биз 120 жүрөт, бизден көрүнбөс келет дегиле. Ушинтип катышуу рататкадан кулашты келген. Анан ошонун ичинде кардиштер күнөп жатыр деп. Эгер кылып жатпай, кылып жатпай келген шоорунда 200 мына программа менен сүйлөшүп болот. Бир эле күн ичинде деген жай болуп, 1600 баланы кетирген жатпай деп жатат. Рахмат сурооңузга. Сурооңуз үчүн рахмат. Мына бүгүнкү күндө азыркы учурда ошол коопсуз шаар аркалуу боюнча экинчи этапта ошол республиканын баардык аймактарында жол кырсыгы көп катталган, бузуулар көп катталган жерлерде 306 жер аныкталган. Бүгүнкү күндө ошол даярдык иштери жүрүп жатат. Буюрса жакынкы убакта ошол утуп алган компания тарабынан баардык жерлерге ошол тийиштүү өлчөмдөрдү кое турган аппараттык программа комплекстерин баары коюлат. Буюрса ошол жол кырсыктарына азайтылышына бирден бири себеп болгон баягы себепкер боло турган ошол камералар. Анан бүгүнкү күндө айдоочулар тарабыбыздан ошол камералар турган жерде гана жол эрежелери сакталып атат, инспекторлор турган жерде гана жол эрежелери сакталып атат. Калган учурларда жанакы жогору кылдамдыктан айдап, бул жерлерде ГАИ кызматкери жок деп машинени унааны мас абалда башкаргандар жок эмес да. Бүгүнкү күндө ошол биздин кызматкерлер тарабынан, биздин башкармалык бөлүмчөлөр тарабынан жанакы байма-бай рейдтер уюштурулуп, ошо айыл ичилеринде, ички жолдордо, камера турбаган жерлер, инспектор турбаган жерлерде баягы рейдтерди уюштуруп, бүгүнкү күндө чаралар көрүп жатат да. Мына бүгүн эле мына акыркы эле 3 күндүн ичинде эле мынакей 50 ашык айдоочуларды мас абалда кармап, баягы айып айчаларына коюп чараларды көрүп атат. Ошол эле тараптан баягы айдоочуларыбыз тараптан дагы жоопкерчилик болуш керек да. Кой мен ошо унаа башкарып баратам, унаанын ичиндеги 10 жүргүн жолу, 5 жүргүн жолу ошолордун дагы баягы коопсуздугуна ошолор тараптан, айдоочулар тараптан дагы көп көңүл бурулуш керек да, жоопкерчилик көбүрөөк болуш керек да. Рахмат, Тилек мырза. Бизде дагы бир телефон чалуу бар экен, кабыл алсак. Алло, саламатсызбы? Биз сизди угуп жатабыз. Мен бул силерге караштуу болуш керек бооки жана жолдоочу мисалы көлгөй тараткандагы жол бар го эмелер буундун ичи буундун аркы бетинде көлгө кара колго чейинки жолдордун баары силерде караштырды. Ошол жолдордо малдарга ким жооп берет? Ошолорго дагы мындай чара колдонсо болобу? Сурооңуз үчүн чоң рахмат. Жолдон ортодогу бар жүрүп баркан ошол эки жерден малдар жүрүптүр, аз эле жерден сүзүп коюлерда түнүндө кетип бараткандачы. Күндүзү болсо мал караганда деле малдарга эч кандай мындай тыюу салуу деген эчкимде эч эме жок. Ал жерден адамдар өлүп атат, малдарды сүзүп кетип машинелер менен аябай болуп эме болуп калып атат да, аябай көп жабыркап атышат элдерчи.
Мал өсө өлөт, наоту адамдарга жаңылып атпайбы, көбүнчө тече. Бул бир суроо. Анан экинчи, жанагы шаар ичиндеги эле пешеходдор барго, ошо эле жетпей, светофорго бурулганда пешеходко жетпей, машинкалар токтоп атат. Анын астында пешеход турат да. Ошо пешеходдон арттан келе жаткан машинелер көрбөй калат. Бурулганда деле түз светофордон түз өткөндөр деле көрбөй калат. Эмнеге ошол эле башкыниктерде эле запрет кылбайсыңар да? Ошолорго да предпредставить бирдеңке бир чара колдонсоңор жакшы болот эле да. Аябай көп топтошот ошондойчу. Антындай кыздар өтөт, балдар өтөт, өткөндө эле бир кыздыр горькиден түз кеттим мынакей. Сурооңуз үчүн чоң рахмат. Өлгөн өлгөн белгисиз. Ошондой ошондойлорго чара колдонсоңор жакшы болот эле да. Сурооңуз үчүн чоң рахмат. Рахмат сурооңузга. Кыска бир жооп алсак. Бүгүнкү күндө ошол жолдорубуздагы көл жолуна, көлдүн аймагында биздин кызматкерлер тарабынан азыркы учурда көптөгөн ун мал ээлери менен ошол эле мал баккан чабандар менен баардыгы менен эме жүрүп жатат, сүйлөшүүлөр жүрүп жатат. Жана ошол эле малдын моюнуна жанакы жүгөндөрүнө, ноктолоруна жанакы атайын жарык берүүчү ленталарды байлап жол кырсыктарын алдын алуу боюнча көптөгөн иштер жүрүп атат. Эми бул мал да баарыбир малды башкара албайсың. Мал мага эркин жүргөндөн кийин өзүн каалаган жеринде жүрөт, курсагы тойгон жерде жүрөт. Ошондо да ошол эле учурда да айдоочулар тараптан дагы мага ылдамдыкты чектөөдөн ашпаш керек. Мага көңүл буруп алдыга карай алаксабай, телефонго алаксабай жана башка салондогу сүйлөшүүлөргө алаксабаш керек да. Ошол эле учурда мага алдын алган коопсуздукка арнап багытталган алдын алган иштерди көбүрөөк алып барсак жол кырсыгын азайтууга дагы көмөктөшөт да. Анан эле ушул учурда баягы республиканын аймагында жүргүнчү ташыган унаалар арасында дагы көптөгөн түшүндүрүү профилактикалык иштерди, рейдтерди көп алып барабыз. Ошол эле учурда жана интернет блоктарына чыккан жол эрежесин одоно бузган айдоочуларыбызга да баардыгына бир чара көрөбүз. Ошол эле учурда да ошол аймакта эгерде биздин кызматкерлер жол эрежеси боюнча кызмат алып барып жатса, эгерде ошо бузууларды көрсө, милдеттүү түрдө барып өзүнүн кызматтык милдетин аткарып, ошо айдоочуга чара көрүп атат бүгүнкү учурда. Мурункуга бир жыл, эки жылга салыштырмалуу, азыркы учурда Бишкек шаарыбызда айдоочулардын маданияттуулугу жогорулуп калды десем жаңылышпайм. Чоң рахмат Алек мырза, студиябызга келип кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ушуну менен бизге бөлүнгөн убакыт тилекке каршы аягына келип жетти. Урматтуу теле көрүүчүлөр, биздин берүүбүз ушуну менен аяктады. Кийинки эфирден амандашканча сак саламатта туруңуздар.